Машалла, туугандар, бүгүн Жалал Абад Акман жергесинен, мындай бир Акман айылынан, ака, базар коргон Акман айылынан мындай бир жоон жолпусунан келген сындуу, каш кабактуу, каректүү бир жакшы өспүрүм чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып берели. Маалымат алганча каналга каттала электер катталып, лайктан басып, жакшылап колдоп турабыз. Машалла, жоон жолпусунан келген мындай сүрдүү жылкы экен, жаныбар. Хош, анда эмесе, ака, маалыматын биринчи мындай тегинен баштайлычы. Мунун теги кандай ат экен бул, ака? Кыргыз жылкы деп алганбыз, Алтынбек, буну. Кыргыз жылкы деп келген, ака. Эми Орток деген жерден Капаш деген ажы бар экен, ошонун көк атынын баласы деп саткан. Үкөлөрү ушулардан алганбыз, аткылабыз депчи. А, жакшы. А кичине тыйын керек болуп сатып атабыз. Шартка байланыштуу чыгып атыптыр, ака, э? Ооба. Машалла. Жашы 3 жаш и эме, 3 жаш пышты. Өспүрүм дең, э, мындай айтканда. Жебичи зор. Ден соолугу жакшы. Жакшы, буту колу Колу таза. таза. Ишик пишик тебеленген себеленген жер жок. А, жакшы. Бою канча чыгат, ака? Бою ушу 155 тегереги болуш керек, 155тен жогору эмес, 155ке чейин болуш керек дейм, бирок тартып көрбөдүк. А, жакшы. Мындай улак булакка бир адалат көрдүңүзбү буну? Улакка ушу келгенде бир эки жолу улак өзү күтүп калган, бир эки жолу алып бардык улакка. Бир арылат, бир арылат эле алып чыгып байлап коюп атканбыз. Топко барышы, качышы жакшы, зор. Мына жүгүргөндө жеңилби? Жүгүргөндө жеңил, өтө жеңил. Калгандары. Бою канча чыгып калат эми, ака, мунун? Бою ушу 155тен жогору, 150ден жогору болуш керек. 50ден жогору, 55тен ылдый, э? 55тен ылдый болуш керек, э. Жакшы, жаныбар, сары майдай сактай турган өспүрүм экен го бул, а? Зор нерсе. О, башты карагыла, баш эмне деген баш бул? Баягы баш чоң, көзү кичинекей ат. Коркпос, кыйын ат болот деп коет мынакей. Мурдун таноолору дагы кенен жакшы экен, жаныбар. Омуроолору, көкүрөк башы өтө жакшы. Ака, баасын жөндү коемун деп аттыңыз эле. Канчага коюлат эми баасы? Эме, баасы, Алтынбек, 200 000 сом. 200 000 сом. Ооба. Кичине түшүп беребиз. Телефон номерди айтып, анан атты кичине эки жака бастырып коесуз, а? 225 менен 15 55 50. Эки жака оң сол бастырып тегеретип коюң эми, ака. Чатка калман. Терский деп койсо болот экен да, өтө мындай басканда дагы деловой деп койсо дагы болот экен, жанагы. Дерзкий басат экен. Бунун көрүнүшүн көрүп көп адам оор дейт мунучу. Ошун жеңил. А, жакшы. А, жанагы. Болду, ака. Базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, ака. Ооба.